Дүйнөлүк океандан эң алыс жайгашкан Кыргызстан деңизге чыгууга мүмкүнчүлүк алды. Мындай чечим экономика министрлиги менен Aidiports компаниясы кол койгон документте көрсөтүлгөн. Аталган келишимди министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бириккен Араб Эмирлигине жасаган иш сапарынын алкагында эки тараптуу мамиленин өнүгүшүнө түрткү гана болбостон, мамлекетке кубаттуу экономикалык бурулуш жасоого жардам берерин айткан. Ошондой эле бул күндү тарыхый күн катары белгилеген. Каржы министрлиги Aidiports компаниясы менен кол койгон келишимге ылайык, эмараттык компания Абу-Дабидеги Халифа портко жакын жайгашкан Кезат эркин экономикалык зонадан Кыргызстанга 32 гектар жер бөлүп берген. Анда Кыргызстандын ишкерлери логистикалык борбор менен баажы аймагын өнүктүрүп иштетсе болору айтылат. Өкмөт жарыялаган бул маалыматты жергиликтүү экономисттер кубатташат. Ошол эле учурда документтер кагаз түрүндө калбаш керек деген. Буга мамлекеттин 30 жылдык тарыхында далай ирет кол алышып, бирок аткарылбай калган келишимдерди мисал келтиришет. Баягы конкуренция деген негиз бар, ошо конкуренциянын негизги бул логистика болот да. Эң мындай товарды чыгарыш бул бир нерсе, сатып алуучунун табышы бул эки нерсе, анан ошого жеткириш керек да, анан ошону жеткирип бергендер утуп атат да. Көп учурда логистика азыр алдыңкы мындай биринчи орундарга чыгып атат да, анан ошо эми Эмират каякта, биз каяктабыз деген нерсе да, анан ошол жака жеткириш керек, же ошол жерден негизделип баягы эми принциптер, жанагы эркин аймактар бар го, ошондойдун принциптерин алып. Келишим өлкөнүн экономикасындагы карым катнашты кубаттоого багытталгандыктан, мунун арты менен жаңы көз караш, технологияларды да алып келүү натыйжалуу болорун айтып, туризм тармагын өнүктүрүүгө да жол ачыларын белгиледи. Анткени менен Араб Эмираты берген бул мүмкүнчүлүктү кандай шартта колдонорубуз азырынча аныктала элек. Экономика министринин мурдагы орун басары Элдар Абакиров түзүлгөн келишимди ишке ашыруудан мурун логистика борборун курган компаниялардын пикирин билүү маанилүү дейт. Евразия салкагында дагы, Египеттен дагы, эркин экономикалык зонадан Кыргызстанга да берилсе керек бир канча гектар жер. Ошондой эле деңизге чыкканга мүмкүнчүлүк алла деп. Ал деле колдонулган эмес. Анан мунусунда эми убакыт көрсөтөт, колдонсок албетте жакшы болот. Бирок бул жерде логистикалык компаниялардын баарын чогултканда алар ошол айтат так. Канчалык мунун пайдасы тиет же тийбейт. 10 жылдан ашык тышкы иштер министрлигинде эмгектенген Кубанычбек Чекировдун айтымында бул келишимдин арты менен салынган логистикалык борборлор Кыргызстанга сөзсүз пайдасын алып келет. Буга улай келишимде көрсөтүлгөн порт аркылуу дүйнөгө товар жеткирүүгө мүмкүнчүлүк ачыларын белгилейт. Жакынкы чыгышка инвестиция салам деген көпчүлүк өлкөлөр ушул Бириккен Араб Эмираттарына инвестиция салып, ал жерде туризмди өнүктүрүшүп башка ошол тамак ашты кайра иштетүүчү ишканаларды өнүктүрүшүп ошондой көптөгөн логистикалык борборлор бар. Ошон үчүн биз ал жерден эгерде ошол Бириккен Араб Эмираттары менен кызматташсак, биз алардан көп үйрөнүү жактарыбыз бар. Демек биз үчүн экономикабыз үчүн пайда келет деген ойдомун. Акылбек Жапаров баштаган өкмөттүн 12 декабрдагы иш сапарында Бириккен Араб Эмираттары менен сооданы өнүктүрүү жана экономикалык байланыштарды чыңдоо алкагында эки документке кол коюлган. Бул макулдашууга кол коюу чечими президенттин Бириккен Араб Эмираттарына жумушчу сапарынын алкагында жогорку жетекчилер менен сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен кабыл алынган. Акылай Маратова, Бекназар Арыкбаев, New TV.